Мынакей, ошол республикалык тестте эң Базар Коргон районундагы жалпы республикалык тесттен жогорку балл алган окуучулар Байдыйкан айыл чарбаны колдоо борборунун жетекчиси Эрли Сакунбеков тарабынан сыйланды. Базар Коргон райондук билим берүү бөлүмүнүн адиси Бактыкан Айдарованын айтымында, мындай стимул берген эр азамат Эрли Сакунбеков окуучулардын жакшы окуусу үчүн түрткү берип, алардын алдыга койгон максаттарын ишке ашырууда колдоо көрсөткөндүгү мактоого татыйт. 1433 бүтүрүүчүнүн ичинен 576 бүтүрүүчү жалпы республикалык тест тапшырды. Жалпы республикалык тестте тапшырган бүтүрүүчүлөрдүн 279 бүтүрүүчү 110 баллдан жогору алды. Демек, булар жогорку окуу жайлардын студенттери. Бунун ичинен бюджеттик группага, ошол жалпы республикалык тестке катышкан бүтүрүүчүлөрдүн 51% бюджеттик группага өтүшөт, буюрса, өтүштү. Байдыйкан айыл чарбаны колдоо борбору Базар Коргон районундагы окуучуларды, жалпы республикалык тесттен эң жакшы балл алгандарды 2018-жылдан бери колдоп келет. Мен үчүн бул акыркы 3 жылдан бери салт болуп калды. Бул жерде көрүп турган, аябай көрүшүп турган, аябай кубанычтамын. Бүтүрүүчүлөр, мына сиздердин алдыңыздарга келип, ушул окуу жылын, 11 жыл кылган мээнетиңер бүтүшү менен куттуктайм. Мындай жогорку окуу жайга тапшырып, ОРТда жакшы баал алып, даңгыр жолго баратасыздар. Сиздерге ошол өзүмдүн ийгиликтеримди, ийгилик каалоолорумду айтып коеюн деп алдыңыздарга келип отурам. Байдыйкан айыл чарбаны колдоо борборунун сатуу бөлүмүнүн башчысы Азирет Кенжеев Эрли Саркунбеков бир эле окуучуларды эмес, аларды даярдаган мугалимдерди да колдоп келүүдө деп билдирди. Наша компания во главе с нашим руководителем Акунбековым Эрлистом Абакировичем. Эрлис Акунбеков жетектеген биздин компания жалпы республикалык тестирлөөдөн жакшы балл алган бүтүрүүчүлөрдү колдоо, ошондой эле акчалай дем берүү максатында иш чара өткөрүп жатат. Бул окуучуларды даярдаган мугалимдерди да кубаттайбыз. Иш чара абдан жакшы өттү, баарына жакты. Всем понравилось. Жалпы республикалык тесттен 189 упай алган Бекбол Кадырбеков тестти жаңы жылдан кийин өзгөчө даярданганын айтып, бүгүнкү колдоону уюштурган Эрлис Акунбековго ыраазычылыгын билдирет. Я готовился к ОРТ почти целый год, но особенно. Мен буга дээрлик бир жылдай даярдандым, бирок жаңы жылдан кийин мен өзгөчө катуу баштадым. Бул аракеттерим өз жемишин берип, азыр сертификатым бар. Ал эми бизге ушундай белек тартуулаган Бай Дыйканга ыраазычылык билдиргим келет. Бүгүнкү иш чара абдан жакшы өттү, баарыңыздарга рахмат айткым келет. Эрк Кадыркулов кийинки жылы катышкандарга ийгилик каалоо менен мугалимдерге жана Бай Дыйкан айыл чарбаны колдоо борборунун жетекчиси Эрлис Акунбековго ыраазычылыгын билдирет. Менин атым Кадыркулов Эрк. 2021, 2022-жылдын ОРТ боюнча 187 балл алдым. Азыр мен айткандарым мына муундарга дезмотивация болушу мүмкүн да, себеби мен даярданганым анча деле даярданбадым да. Себеби, ну, азыр адамдар бөлүнүп атат да, окуучулар жакшы түшүнгөн анан жакшы түшүнбөгөн. Мен даярданбаганыма 187 алып калдым. Ну, эмне дейбиз, эмки жылдагы окуучуларга ийгилик. Жалпы Базар Коргон району боюнча 64 мектеп бар болсо, анын 1433 бүтүрүүчү бүтүп, 576 бүтүрүүчү жалпы республикалык тест тапшырды. Тимурлан Мелисбеков, Элдар Абдыразаков, Уган Тана Медиа.